Салам алейкум, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу кыргыз элим! Менин атым Кочкорбаев, фамилиям Кулботоев. Менин кайрылуум президентибиз Сооронбай Шариповичке. Урматтуу Сооронбай Шарипович, сиз президентке келип жатканда кыргыз өлкөсүндө адилеттүүлүк орнотом деп убада берип келген элеңиз. Шайланганыңызга бир жылдан ашты, бирок өлкөдө эч кандай адилеттүүлүк орногон жок. Кыргыз элинин сизге болгон үмүтү күндөн күнгө өчүп баратат. Кечеги Садыр Жапаровго карата шаардык прокуратуранын жообу кыргыз элинин сизге болгон үмүтүн биротоло өчүрдү. Шаардык прокуратуранын жообун мен кыргыз өлкөсүндө эч качан адилеттүүлүк орнобойт деген жооп катары кабыл алдым. Кыргыз эли да ошондой кабыл алса керек. Урматтуу Сооронбай Шарипович, эгер сиз кыргыз элинин колдоосуна жана ишеничине ээ болом десеңиз, президенттиктен кеткениңизден кийин артыңыздан жакшы сөздөр жана кыргыз элинин жүрөгүндө сакталып калам десеңиз, президенттиктен кеткенден кийин артыңыздан жакшы сөздөр айтылышын кааласаңыз, урматтуу Сооронбай Шарипович, сиз мыйзамсыз жана күнөөсүз олтурган Садыр Жапаров, Өмүрбек Текебаевге окшогон адилетсиз соттолгон кыргыздын чыгаан инсандарын эркиндикке чыгарышыңыз керек. Кайсы бир иш чарада сөз сүйлөдүңүз эле: "Президенттиктен кеткенден кийин элим менен чогуу той аштарда чогуу жүргүм келет" деп. Урматтуу Сооронбай Шарипович, эгер сиз президенттиктен кетип эл менен чогуу жүрөм десеңиз, өлкөдөгү адилетсиздикти жоюңуз, адилеттүүлүк орнотуңуз, коррупцияны жоюңуз. Урматтуу Сооронбай Шарипович, кыргыз өлкөсүндө качан гана Садыр Жапаров, Өмүрбек Текебаевге окшогон кыргыздын чыгаан жигиттери эркиндикке чыкканда гана өлкөдө адилеттүүлүк орнойт. Ошондо гана элдин ишеничи пайда болот сизге болгон, ошондо гана элдин колдоосуна ээ болосуз. Урматтуу Сооронбай Шарипович, сизден сураныч: Садыр Жапаров, Өмүрбек Текебаевге окшогон кыргыздын чыгаан жигиттерин эркиндикке чыгышына шарт түзүп бериңиз. Мен Кыргыз Республикасынын жараны катары мен сизден талап кылам. Сиз убада бергенсиз, өлкөдө адилеттүүлүк орнотом дегенсиз. Мен сизден адилеттүүлүктү талап кылам, урматтуу Сооронбай Шарипович.